Индияда Пакистан, Ооганстан жана Бангладештен келген мусулман эместерге жарандык берүүнү караган мыйзам элди көчөгө чыгарды. Казакстандын төбөлсүздүк күнүндө Нур-Султан жана Алматы шаарларында 8 жыл мурунку Жаңөзөн окуясын эскерген митингдер өттү. Татарстандын жогорку соту кытайлык студент Шахдияр Шафкатка башпаанек берүүдөн баш тартты. Эми ал Кытайга депортацияланышы ыктымал. Ушул жана башка темаларга алдыда кеңири кайрылабыз. Студияда Элиза Кененбаева, саламатсызбы? Индияда жарандык жөнүндө мыйзамга каршы нааразылык акциялар 5 күндөн бери уланууда. 16 декабрда Нью-Делиде полиция митингчилерге көздөн жаш чыгарган газ колдонду. Жаңы мыйзамга ылайык Ооганстан, Бангладеш жана Пакистандан качып келген мусулман эмес адамдарга Индиянын жарандыгы жеңилдетилген шартта берилет. Теманы Кубат Касымбеков улантат. Өрттөнгөн унаалар, буулган көчөлөр жана көрүүгө түшкөн эл. Индиянын бир нече шаарында мындай абал 5 күндөн бери токтоо жатат. 16 декабрда Нью-Делиде полиция митингчилерди кууп таратуу үчүн кайрадан көздөн жаш чыгарган газ колдонду. Бир нече демонстрант кармалганы кабарланды. Акциялардын алгачкы күндөрүндө эле кеминде 5 адам каза тапты. Айрым аймактарда интернет байланыш өзгөлтүк учурады. Индиянын түндүгү менен чыгышындагы мындай нааразылыкка парламент 11 декабрда кабыл алган жарандык жөнүндө талаштуу мыйзам себеп болду. Документке ылайык, Ооганстан, Бангладеш жана Пакистандан качып келген мусулман эмес адамдарга Индиянын жарандыгы жеңилдетилген жол менен берилет. Нааразылыкка чыккандардын бир бөлүгү бул мыйзам мусулмандардын укугун чектеп, аларды обочудо калтырат деп эсептешет. Биз өкмөт жактырган мыйзамга каршылык билдирип жатабыз. Бул документ бир топтун укугун басмырлап коёт. Мыйзам мусулмандарга каршы багытталган. Бул Индиянын мүнөзүнө, секулярдык идеяларына каршы келет. Индияда 200 миллионго чукул адам ислам динин карманат. Сынчыл көз караштагылар бул мыйзамды премьер-министр Нарендра Модинин хиндуларга артыкчылык берген саясатынын бир бөлүгү катары санашат. Бирок Модинин Бхаратия Жаната партиясы бул документ диний куугунтуктан качкандарга гана баш калка берүүнү көздөрүн билдирип жатат. Кантсе да документке мусулман коомчулугунун укугун коргогондор гана каршы болгон жок. Демонстранттардын бир бөлүгү бул мыйзам иштей баштаса, Индияда, анын ичинде Бангладешке жакын жайгашкан Ассам, Трипура штаттарында миграциянын агымы күчөйт деп эсептешет. Бул аймактардын тургундары, иммигранттар жумуш орундарын, жер тилкелерин ээлеп алат деп чогулчулап жатышат. Бангладештен келгендер көбөйгөндүктөн Трипуранын түпкүлүктүү эли өз аймагында азчылыкка айланды. Ассамдыктар да азчылыкты түзүп калат. Индиянын эли бизге жардам көрсөтөт деп үмүттөнөбүз. Өткөн аптада Бириккен Улуттар Уюмунун адам укуктары боюнча кеңсеси жаңы мыйзамды табиятынан дискриминациялык мүнөздө деп сыпаттаган. Полиция айрым демонстранттар автоунааларга өрт коюп, башаламан кырдаал жаратып жаткан үчүн аларга катаал чара колдонууга аргасыз болуп жатканын билдирди. Британия, Канада жана АКШнын бийлиги өз жарандарын азырынча Индияга барбай турууга чакырды. Кубат Касымбеков, Азаттык. Борбор Азия кабарларынан Казакстанда эгемендик күнү белгиленип жатат. Нур-Султан жана Алматы шаарларында оппозиция жана жарандык коомдун активисттери акцияларга чыгып, саясий туткундарды бошотууну, адам укуктарын коргоону талап кылышты. Акция болгон жерди полиция курчоо алды. Жергиликтүү бийлик жыйын уруксатсыз өтүп жатканын эскертти. Ондогон киши кармалды. Кененирээк Кыдырыс Исаковдун баяны. Казакстандын көз карандысыздык күнүндө Алматы шаарындагы Эркиндик монументинин жанына чогулгандардын митинги Чалкет деген ураандар менен башталды. Нааразылыкка чогулгандар алгач 1986 жылдагы нааразылык митингде жана 2011 жылдагы Жаңөзөн окуясында каза болгондорду эскерип Куран окушту. Митингде улам жарыш сөзгө чыккандар Казакстандын көңүл чордонунда турган бир нече маселелерге кайрылышты. Нааразылыкка чогулгандардын бири өлкөдөгү экономикалык көйгөйлөргө бийликти күнөөлөдү. Биригейик, алауздукту коёйк, анау мынау демейик. Бирок саткындарга, арандатуучуларга жол бермейик. Биз бәрін акыл менен чечебиз. Ал арада шаардын прокурор баш болгон укук коргоо органдары келип, чогулгандарды тынч тарап кетүүгө чакырды. Бирок нааразылык митингке чогулгандар укук коргоо органдарынын чакырыгын Чалкет деген кыйкырыктар менен каршы алышты.
Улам кезеги менен митингде сөз сүйлөгөндөр бийликти алмаштыруу керек. Тынч митинг өткөрүүгө калктын акысы бар. Чет өлкөлүктөргө Казакстандын айыл чарба жерлерин сатууга тыюу салуу керек деген сыяктуу чакырыктарды айтып жатышты. Бирок митинг көпкө созулган жок. Бир саатка жетпеген убакыттан кийин укук коргоо органдары атайын даярдыктагы кызматкерлер менен келип, нааразылык митингдин катышуучуларын бирден кармап кетип жатты. Митинг учурунда Кытайдан качып келген казактардын маселеси, казак оппозиционери Мухтар Аблязов демилгелеп келе жаткан таза шайлоо маселелери да көтөрүлдү. Нааразылык митингге чогулгандар 1986-2011 жылдар унутулбайт, жаштарга жол бергиле. Бийликтин ээси эл дегендей бир нече транспаранттарды, плакаттарды көтөрүп турушту. Кыдыр Исаков, Азаттык. Башка кабарлардан Татарстандын жогорку соту кытайлык студент Шагдияр Шафкатка башпаанек берүүдөн баш тартты. Эми ал Кытайга депортацияланышы да ыктымал. Анын бир тууган энесинин жагдайы дагы ушундай. Казандагы сотко Эльвира Будайчиева кайрылат. 13 декабрда өткөн соттук отурумга ага ини Шахризат менен Шагдияр Шафка чогуу келишти. Алар соттон Орусиядан убактылуу башпаанек берүүнү сурашты. Мен Кытайга кайтсам өлтүрүшөт, же болбосо концлагерге киргизишет. Ошондуктан Орусияда калгым келет. Шагдиярдын концлагер деген жери Кытайдын Синьцзян Уйгур автономдук аймагында жайгашкан. 2018 жылга чейин Кытай бийлиги мындай лагерлердин бар экенин төгүндөп келген. Эми мындай жайлар окутуп кайра тарбиялоо лагерлери деп аталат. Эл аралык мунапыс уюмунун докладына ылайык, жарандар мындай лагерлерге телефонуна WhatsApp тиркемесин жүктөп алгандыгы үчүн дагы түшүп калышы ыктымал. Мындай концлагерлерде 1 миллионго жакын кытайлык уйгурлар жатканын билебиз. Аларды Кытайга барып келген укук коргоочулар жана журналисттер тастыктап жатышат. Биз соттук жараянда бул далилдерди келтирдик, бирок сот аны кабыл алган жок, уккусу да келген жок. Бир тууган агайыны Татарстанга 2014 жылы атайын программа аркылуу келишкен. Казань федералдык университетине тапшырып окуп калышкан. Бирок көп өтпөй ата-энелери балдарынын окуусун төлөй албай калгандыктан университеттен чыгып калышкан. Бир туугандар энеси менен акыркы жолу 2018 жылдын февраль айында сүйлөшкөн. Андан бери эч катка бара алыша элек. Мен Кытайдагы досторуман ата-энемди сурайм, бирок алар бул тууралуу сүйлөгөндөн коркуп, андан маселе чыгаарын айтышты. Ата-энем ошол концлагерлерде отурганын билебиз. Ал эми мен Кытайга кайтыш үчүн Кытай кызга үйлөнүп, исламдан баш тартышым керек. Соттук жараянда Шагдиярдын адвокаты жалпысынан Кытайдагы мусулмандар куугунтукка кабылып, кысым көрсөтүлүп жатканын далил келтирген, бирок сот мындай далилди четке каккан. Баарыбыз билгендей, убагында украиналык бир топ орус тилдүү жарандар куугунтукка кабыл алындык деп Орусиядан убактылуу башпаанек алышкан. Ушул эле жагдай кытайлык бир тууган Шафкаттарга да тийиштүү болчу. Сотто Татарстандын ички иштер министрлигинин өкүлү кытайлык эки студентке Орусияда башпаанек берүүнүн кажети жок экенин билдирди. Анткени Кремль мындай лагерлерди жана анда отурган миңдеген адамды Бээжиндин ички саясаты деп билет. Ошентип Татарстандын жогорку сотунун коллегиясы ага ининин башпаанек сураган өтүнүчүн үчүн четке какты. Ободон кеткен мына ушул жана башка баяндар биздин сайтыбызда дагы бар. Дарыга Азаттык чекит оор кеми күндүн башка окуялары менен кыскача таанышып алыңыз. Орусиянын Хабаровск шаарында иштеген кыргызстандык айдоочулардын сабалганы боюнча кылмыш иши козголуп, териштирүү иштери жүрүп жатат. Бул тууралуу Орусиянын Бишкектеги элчилигинин кеңешчиси 16 декабрда Тышкы иштер министрлигине чакыртылган учурда билдирген. Маалым болгондой, 12 декабрдын кечинде ОМОНдун кызматкерлери 80 кыргызстандыкты кармап кетип, 3-4 саат бою ур токмокко алышкан. Хабаровскидеги Кыргызстандын консулдугу 17 жарандан арыз түшкөнүн ырастады. Кытайдын борбордук телеканалы CCTV Британиянын Арсенал жана Манчестер Сити футбол клубтарынын беттешин футболчу Месут Өзилдин сөзүнөн улам көрсөтпөй койду. Арсеналдын оюнчусу Өзил Кытай бийлигин Шинжаң Уйгур автоном районундагы уйгурларга басым жасап жатканын Твиттерге жазып, Бээжинди айыптаган эле. Кытайдагы англис тилдүү Global Times Өзилдин айткандарын чындыкка дал келбейт деп, футболчу кытайлык көрөрмандарын ири ээнжиткенин жазды. Түрк тектүү немис жараны
өзел твиттердеги билдирүүсүн 13 декабрда жарыялаган. Аны 135 миңдей адам жактырып, 52 миңге жакыны бөлүштү. 14 миңдей киши комментарий жазды. Бейжиндин өлкөдөгү мусулман элдердин укуктарын одоно бузуп жатканын дүйнө коомчулугу дагы сындап келатат. Кытай аны куру доомат деп четке кагат. Ливанда полиция менен демонстранттардын кагылышында ондогон адам жабыркады. Башкала Бейрутта өкмөткө каршы акциялардын жаңы толкуну 2 түн катары менен уланды. Ишембиде күч түзүмдөрү демонстранттарга жаш чыгарчу газ чачып, желим таяктарды колдонду. Наразылык акциясына чыккандар полицияга таш ыргытышты. Бул ирет көчөгө чыккандар 2 ай мурда демонстранттардын талабы менен кызматтан кеткен премьер-министр Саад Харирин кайрадан өкмөт башчылыгына көрсөтүлүшүнө каршылык билдиришти. Көчөгө чыккандар экономикалык жагдайдын оңолушун, коррупциянын жоюлушун, бийликтеги элитанын алмашуусун талап кылып жатышат. Жаңы премьер-министрдин аты ушул жумада өтчү парламенттик жыйында белгилүү болот. Көптөр Саад Харирин талапкерлиги кайрадан көрсөтүлөрүн болгоп турушат. Пакистанда балдардын шал оорусуна каршы 5 күндүк өнөктүк башталды. Быйыл бул коркунучту илдетти 100'дөн ашуун киши жуктурган. 16 декабрдан тартып 10 миңдеген киши үймө үй кыдырып, 5 жашка толуу элек 39 миллиондон ашык баланы эмдей баштайт. План боюнча чыгыштагы Панжаб провинциясында 19 миллиондон ашуун бала эмделет. Пакистан балдардын шал оорусу кеңири жайылган өлкөлөрдүн бири бойдон кала берүүдө. Эмдөө жыл сайын кандуу кол салуулар менен коштолуп келет. Талибан кыймылы эмдөө пакистандыктардын балдарын тукумсуз кылууну көздөгөн өнөктүк деген жүйө менен вакцина жүргүзгөндөргө кол салып жүрөт. Берүүбүздү улантабыз. 21 Toys деп аталган канадалык компания жеңилгенди үйрөткөн атайын оюнчук чыгарды. Ойлоп табуучулардын айтымында бул оюнчук бир эле балдарга эмес, чоңдорго дагы ылайыктуу. Ийгиликке жетпей, сиз көздөгөн иш оңунан чыкпай калдыбы? Буга кайгыруунун эч кереги жок. Дагы бир жолу өзүңүздү сынап көрүңүз. Бул оюнчук мына ушундай дароо ийгиликке жетпей калсаң, ага уялуунун эч кажети жоктугун көрсөтөт. Компаниянын негиздөөчүсү Илан Бинаринин айтымында, жеңилүү адамга башкалар менен кызматташууга жана эсептешүүгө дагы үйрөтөт. Эмпатия, жеңилүүлөрдү оңой кабыл алуу жумушта абдан керектүү сапаттар. Муну бала бакчадан кийин эч ким эч качан үйрөтпөйт. Ошол себептен мен бул сапаттарды калыптандыра турган оюнчук ойлоп таптым. Бул оюнчуктун жардамы менен баардык курактагы адамдарга жардам бере алабыз деп ойлойм. Мурдараак бул компания эмпатияга же башка бир адам үчүн күйүп жан тартканга үйрөтө турган оюнчук ойлоп тапкан. Ал ийгиликтүү ишке ашкандыктан аны 45 мамлекетте 100'дөн ашуун мектептерде жана кеңселерде колдонушат. Ал эми жаңы оюнчукту кийинки жылдын жайынан тарта заказ кылса болот. Мына ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтыбызда дагы бар. Дареги Азаттык чекит орг, ошондой эле биздин видеолорду баардык социалдык тармактардан дагы көрсөңүз болот. Ал жактардан Кыргыз Азаттык уналгысы же Азаттык медиа деген аталышта издеңиз. Саламатта калыңыз.